115 мың болып тұр шол байталдығанда. Берин чоңу гана. Би чоңу гана кайла. Айсканал. Базар хабар. Ассаламу алейкум дугандар, кандайсыңар? Силер менен базар хабар. Бүгүн 16 декабрь, Жалабат жылкы базарында болгондар, жылкы базарды четинен барын тартып көрсөтөбүз. Сиздер болсо бизге подписасыз, сагылып аткалып лайк кнопкаңыздарды басып коюңуздар туугандар. Аябастан баса бериңиздер шуну. Андан эмесе биз Нооттан сурайбыз. Дос, канча болуп атат бул? Канча сом болуп атат? 130 миң сурап атат. Жаш кандай? Жаңасы 200 миң кам бар, 130 сурап атат дейт туугандар. Аа, жакшы, жакшы. Канча сом болуп атат, тууган? Ака. Тартып ала коюмун. Эми тартып алдым да, баасы, баасы. Бусу 95-ке келип чыкты. 95-ке жаш кандай ага? Жаш 4 асы. 4 асы 95-ке келди деп бербей атам дейт туугандар. А болду ака. Канча болду ака атыңыз? Сатла 120 кам бар. Сатла 120 кам бар дейт. 100 миң сом болду. Атты булам 170-ке алган жайын дейсиз. Жаш кандай жашы? 2 асы. 2 асы. Эй. Канчада отасың, дос? 200 миң кем бар дейт. Аме. Жаш кандай? 2 асы. Ба болду? Отураган жок. 200 миң сом кем бар дейт туугандар. Жалабат 16 декабрь. Мен туугандар жолго. Эй, кого канча болду туган? А муну ал сатылып тур туугандар, ал жагы 120. Миң сомго мына жерде болсо боза. Туган канча сом болуп атат акчасы? Жашы? 2 асы дейт. Мына туугандар. Баа канча берди? Берип сураштыбы? Канча сурап атат укан? Уга канча сом болуп атат? 180 миң. Жашы кандай? 2 асы 180 миң сом дейт. Баа болдубу? 100-гө сурадыбы? 100-гө дейт. Ооба, 100-гө турат деп. Мына жакта дагы бир өтү бар. Ага, канча сом экен акчасы шунун? Кай окшойт ажашы? Азыркы кеткен ат туугандар күчтү экен. Акчасы 250 дейт. 250 миң сом дейт туугандар. 350 миң сом экен булар. Жаш кандай экен? 5 асы. 5 асы. Сурады, канча сурады? Мен эмес, мен билет эле дейм. Аа. Мына бекер берип атасың, пул койруп атасың. Канча бердиңиз ака? 101. 50ге келип. 101 миң. 50ге жагып, эл коштуруп аткан унчукпай турамбы? Жок, менден унчук. Сен унчукпа, кандай унчукпай? Бар бар. Шул атка. Азыркы учурда ушул мына күн бүркөлгөн сайын кыйын акыбалга түшүп атам, басуу кыйын болуп атат. Ушу эки таяк менен колго күч келет, бутка күч келет, басуу өтө кыйын. Ошонун себептери үчүн сиздерди кайрылуу жасап атам. Ассаламу алейкум, урматтуу бизди жалпы YouTube тармагынан көрүп аткан көрүүчүлөр. Биз Сузак районунда Абдысалам абабыздын үйүндөбүз. Абабыз көп жылдан бери оор илдетке чалдыгып, ооруп жүрөт туугандар. Ушул кокс артроз деп коет экен, ушул эки жамбаштан жабыркап туугандар. Мына суук түшкөн сайын күндөн күнгө акыбалы оорлошуп, басуусу начарлап ооруп атат экен туугандар. Ассаламу алейкум, кыргыз элим. Мен ушу сиздерге кайрылуум себеби 3 жылдан бери ушу көк артроз менен ооруп жатамын. Эки жамбаштан муну толук айыктыруу жолдору протез менен гана айыгат экен. Лечение болбойт экен буга. Ошого сиздерге кайрылуу жасап жатканым ошо себептен. Мен колумда бардык нерселерди сатып көрүнбөгөн жерим калган жок. Бишкек, Ош, Жалабат, Кара Кочкор, Ошко чейин барып жаттым, болбоду лечение. Ошонун себебинен сиздерге кайрылуу жасап жатамын. Ошон үчүн мага жардам бере турган эч ким жок болуп калды ошого. Азыркы учурда ушул мына күн бүркөлгөн сайын кыйын акыбалга түшүп атам, басуу кыйын болуп атат.
şu iki tayak menen kol kopuş kelet, putka kopuş kelet basu öte kıyın. Oşon sebepleri üçün sizler de kayırlı jasap atam. Şu jakşı insanlardan kayırlı jasap jardam berip koyuşuñar suranam. Ошондой туугандар, абабыздын апрессиясына азыркы учурда $10,000 каражат керектелүүдө туугандар, андыктан колдон келишинче жардам берип кетиңиздер. Жан башка туугандар протез коёт экен. Ал протезди койбосо, бул буттары баса албай калышы да мүмкүн экен. Андан туугандар колдон келишинче жардам берип кетиңиздер. Урматтуу Россияда иштеген мекендештер, Алла Таалам барыңыздардан разы болсун туугандар. Ушул экранда турган Сбербанк номерлерге салсаңыздар болот. Шайрыбек Х деп чыгат. Кыргызстандан ушул М-банктан которсоңуздар болот туугандар. М-банк жок эле кантип котором дегендер болсо, эдин сагылып ушул Кыргызстан номерлерге да салып койсоңуздар болот. Алла Таалам жардам бергендердин баарынан разы болсун туугандар. Башка дагы группаларга туугандар жөнөтүп коюңуздар. Бул видеону көбүрөөк адамга таралуусуна өзүңүздөр себепчи болуп калыңыздар. Алла разы болсун. Ага 101 000. Канчага бердиңер, саттыңар тууган? 101 000. 101 000га сатты. Жаш кандай экен ака? Жазга асый болот экен. 101 000 сомго кетти туугандар. 101. Жүгөндөр канча ака? 6000 7000. Ha, bolu. Aka tartaymı? Kança so? Kança duğan? Apta. 250 000. Jaşı çe? Jaşı. Ulağı barbı? Ba boldu uka. Ha. Ba boldu? 150 000'ge sıraştı. Ha, tuğandar. Oldu. 4 ası eken tuğandar 140 deyip no. Ha? Çakırın aka? Kaçta kaldı dedim, dayla itbay. 4 ası eken. Ha, 104'ten sıra eken. Bunu alacak da bunu soğuk kalan o şeydi. Ağınsın da tartar soğanlar. De Tuğan kançası iş ol? Kançası? Akçası çi? 200? 3 ası, akçası. Ulağı var mı? Nomerine ait gel Tuğan. 550. Ha? Ha 550 mi? 999. 704 eken Tuğanlar şolar. Ne olsun? Kançağa suradın araba şunu? Kim suradı? Özgün koşarım. Ha, bu oğlum. Böyle. 200 bin sömegen. Caşı çı? 3 ası? 2 ası. 2 ası yeken tuğandar. Tay kança oldu dedik ha? 65 bin. Erkek. Ha, özgün bilmeysin be. Kançağa suradık ha? Aldık. Ha aldık harbun. 65 bin yaptır. O kadar yeke kurgaçsın bilip durduk ha. Tuğan kaç oldu atılar? 55 erkek. 55 tane. Kaça babı oldu? 45'ten beri. 45'ten beri tal. Cakşı cakşı ekim. 50 000 son erkek. Kaça sıra oldu atak ha? 35. 35? Vermediniz artık. 35'e beri verip tabi tuğanlar. Yoksa caş taylar. Kançadan tuğan? 25'ten. 25'ten. Çok doğru kançadan? Çok doğru. 25'ten. 20'den. İkisiniz. Erkek? Erkek. Kançadan babı oldular? 24'ten. 24'ten beri verdiniz daha. Caş.